Төрөткана чөбү дегенде ушул колумда кармап турган Каф Майрам чөбүн көп адам көрүп, билип, таанып калды. Кош бойлуу айымдар ушуну ичип, канчалаганы «2 күндө кыйналып төрөдүм эле, 2 саатта төрөп алдым» деген клиенттерибиз болду. Бул өздөрү келип айтып кетип, повторно алып кеткен клиенттерибиздин сөзү. Эгер менин сөзүм чындап эле билгиңиздер келсе, профилде натыйжа, отзыв бөлүмүнөн кирип, өзүңүздөр отзывдарын көрсөңүздөр дагы болот. Ушу Каф Майрам чөбү, мен мактабасам деле, просто бизде наличие бар. Кош бойлуу болгон болсоңуз, алып ичиңиз, аябай жакшы жардам берет. Бизде көбүнчө төрөткө көп алып ичишет, негизи бесплодияга дагы жакшы жардам берет. Себеби бул аялдардын, айымдардын чөбү деп коет. Жанагы айымдарга тестостерон, эркектерге кандай керек болсо, айымдарга дагы эстроген ошончолук керек. Эстроген нормада болсо гана ал айым айым катары жеңил төрөй алат жана башка нерселери, талап кылган баары нормада болот. Кайрылыңыздар. Убагында Каф Майрамды Мариям энебиз ичкен экен, ичип төрөгөн экен, ошон үчүн Каф Майрам чөбү деп аталып калган экен. Бул бизге именно Египеттен, Арабиядан келет, Кыргызстанда өспөйт. Аябай жакшы жардам берет. Биз өз көзүбүз менен угуп эле жүрөбүз. Дос балдар, жакын туугандарыбыздын деле келинчектери алып ичип, өзүбүз дагы колдонгон үчүн, өзүбүздүн келинчектер дагы колдонгон үчүн анан айтып атабыз. Кош бойлуу айымдарга ушул видеону бөлүшүп коюңуз. Балким, төрөт күнү жакындаган сайын кыйналып, кантип төрөп алсам экен, канткенде мен жеңил төрөй алам деп ойлонуп аткан болушу мүмкүн, ар кандай упражнениялар жасап аткан болушу мүмкүн. Эгер денесине ушул жетиштүү нерсени, азыкты бербесе, ал баары бир кыйналып калышы мүмкүн. Ошон үчүн келинчегиңизге ушуну алып бериңиз дагы, жеңил төрөп алсын. Ар кандай гүлдүн ордуна бул 1000 эсе аябай жакшы натыйжасын көрсөтөт. Кантип заказ берем десеңиздер, алдыга WhatsApp номерге байланышасыздар.